Бишкек элдин көз алдында өзгөрүп жатат. Жылдан жылга борбор калаа жашоочулар үчүн ыңгайлуу, заманбап шаарга айланууда. Бул өзгөрүүлөрдүн башкы көрсөткүчү — бишкектиктердин шаар мэриясына болгон ишениминин жогорулашы. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, Бишкек мэриясы өлкөдөгү жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын арасында калктын ишеним индекси боюнча биринчи орунду ээледи. Бул жөн гана сандар эмес, бул шаар тургундарынын чыныгы колдоосунун жана баалоосунун көрсөткүчү. Алсак, 2022-жылдын биринчи жарым жылдыгында ишеним көрсөткүчү болгону 34,4 баллды түзсө, ошол эле жылдын аягына карата көрсөткүч 34,8 баллга чейин өскөн. Муну калаадагы өзгөрүүлөр байкалып, тургундар тарабынан бааланганынын биринчи белгиси катары кароого болот. Ал эми 2023-жылы мэрияга болгон ишеним дагы да күчөп, 42,6 баллга чейин жогорулаган. Демек, Бишкек шаарынын тургундары конкреттүү иштерди көрө баштады: жаңы социалдык долбоорлор, жолдордун оңдолушу, короолордун көрктөндүрүлүшү, коомдук транспорттун жаңыланышын айтсак болот. Ал эми 2024-жылы динамика болуп көрбөгөндөй өзгөрдү. Биринчи жарым жылдыкта эле элдин ишеним көрсөткүчү 57,6 балл болсо, жыл аягында 58,3 баллды түздү. Бул рекорддук өсүш мэриянын иши системалуу жана ырааттуу өнүгүп жаткандыгын далилдейт. Ал эми шаар тургундары өзгөрүүлөрдү күн сайын байкап жатышат. 2025-жылдын биринчи жарым жылдыгында ишеним көрсөткүчү 60,9 баллга чейин жетти. Бул миңдеген шаар тургундарынын мэриянын кылып жаткан ишине ишеними. Калаа бийлиги өнүгүү жолун туура тандап, эл үчүн жана эл менен бирге иш алып барып жатканынын далили. Калктын ишеним индексинин өсүшү төмөнкү факторлордун жыйынтыгы болуп саналат: чечим кабыл алууда ачыктык жана айкындуулук, шаар тургундары менен активдүү диалог, инфраструктураны өнүктүрүү жана көрктөндүрүү боюнча реалдуу иштер, социалдык маселелерге жана экологияга көңүл буруу, шаардын келечегине кам көрүү. Бишкек шаары ишенимдүү кадамдар менен алдыга жылууда. Шаар тургундарынын колдоосу — мэриянын башкы капиталы, ал эми элдин ишеними — анын ишинин эң мыкты баасы. Бишкек шаарынын мэриясы — бул күчтүү, заманбап жана кооз шаарды куруу жолунда элдин ишенимдүү өнөктөшү. Бишкек шаары дымактуу иштер менен жаркын келечекке багыт алууда. Анын ар бир жетишкендигинин артында шаар тургундарынын бекем колдоосу турат. Элдин ишеними мэриянын ишине дем, аракетине шык берет. Күчтүү, заманбап жана кооз калааны курууда эл менен тең өнөктөштүктө иш алып барып, жалпы келечек үчүн талыкпай эмгектенүүдө. Бул жаратмандыкты, ишенимди жана биримдикти тандаган жол.